Кубик Асылбекович, урматты өкмөттүн өкүлдөрү, кече жогорку окуу жайдын бир мугалимин $1000 акча менен кармап, бүтүндөй мамлекеттик телеканалдар аркылуу абдан чоң мындай жаңылык кылып көрсөтүп атасыңар. Террористти кармагандай финполициянын атайын бир тобу иштеп жүрөт. $1000 пара менен мугалимди кармап, кече мындай бир чоң иш кылдыңар да. Бирок акыркы учурда мына музей боюнча, ТЭЦ боюнча, мамлекеттик сатып алуулар, жол куруу боюнча, энергетика тармагы боюнча элдин баары коррупционерлер кимдер экенин болжолдуу силерден мурун билип бүттү. Качан реалдуу коррупция менен күрөшүүгө, качан жанагы миллиарддарды жеген адамдарды камоого өтөсүңөр? Жанарбек Кубанычбекович, сиз айткан кылмыштер боюнча кайсылганага ким гана болбосун кылмыштын субъектиси аракети кандай аракет менен кылмыш жасаганы далилденсе тийиштүү айыптары коюлуп бөгөт коюу чаралары дароо чечилет. Кылмыштер аягына чыгат бардыгы тең, буйруса. Мисалы музей боюнча муну биринчи журналисттер алып чыкты да. Ушуну органдар алып чыгып өзүңөр иштешиңер керек да, мисалычы. Президент коррупцияга каршы күрөшөм деп саясий эркин көргөздү, тапшырманы берип атат. Ушул музей сыяктуу окуяларда силер өзүңөр таап чыгышыңар керек да. Анан ошондой таап чыгып бүт коомчулукка акыркы учурда бүт ошол сенсациялуу эл талкуулап аткан маселелерди мына баягы биз жаман көргөн журналисттер таап чыгып атат. Биз ошого силер чакырып мындай сыйлык берип рахмат деп койсоңор дагы болот. Анан сиздин миссияңыз менимче күч органдарына, генералдык прокуратурага ишенимди кайтаруу да. Акыркы учурда көрдүңүз, мына кызматкери үйүнөн канчалык кымбат баадагы сааттар чыкты, хан сарайлары. Азыр органдарга болгон ишеним болжолдуу элдин элестетүүсү ошондой эле. Сиздин кызматкерлериңиз деле бүт ошондой үйлөрдө жашашат, ошондой машинелерди минишет. Бюджеттен бөлүнгөн акчага, билесиз, буга чейин генпрокуратуранын 500,000 акчага 4 жанагындай джипин оңдотту деп талкуу болду. Ошон үчүн мындай коррупция менен күрөшүүдө биринчи кезекте генпрокуратура, ГКМБ өзүңөргө болгон ишенимди кайтаруунун үстүнөн, эми сиз жаңы келдиңиз, иштешиңер керек деп ойлойм да. Анын үстүнө мына Борбор Азияда Кыргызстан, азыр Дастан Далабаевич абдан туура айтты, Кыргызстан мына ушул 18 Кыргызстан криминал менен күрөшүүдө да аябай чабал. Биз билебиз да кимдер өспүрүм муун кимдерди мындай идеал кармап кимге окшошкусу келип атканынчы. Четинен камашыңар керек да. Мындай эриктүү болгонго азыр баардык шарт бар да, кийин актана албайсыңар. Азыр баардыгыңарга мындай эрк дагы берилди. Ошону туура пайдаланышыңар керек да азырчы. Күдүүдө элдин баары, качан камайсыңар? Жанарбек Кубанычбекович, сизге рахмат. Сиз айтылган маселелер жакынкы арада пландаштырып жатабыз, координациялык кеңешти өткөрөбүз. Именно сиздер көтөргөн маселенин үстүндө иштейбиз биз. А бирок жанагы бүгүнкү күндөгү контролдо турган кылмыштардын баардыгын, тийиштүү жазаларын, айыптарын угузуп, бөгөт коюу чараларын чечип, соттук териштирүүгө жеткиребиз, баарына буйруса.